Бул бир туугандардан куралган топ сынакка эки күү даярдап келишкен. Бири комузда ойнолуучу кыргыз күүсү болсо, экинчиси дүйнөлүк музыканы гитара кылдарына салып, кайрадан иштеп чыгышкан. Мына эми талыкпаган эмгеги текке кетпей, бул фестивалда биринчиликти алып олтурушат. Жакшы болду. Биринчи жолу катышып атабыз чогуу. Башында сольный катышсакпы дегенбиз, жалгыз жекече ойноп. Анан кийин мен да гитараны бүткөм өзүм, Кыргыз улуттук консерваториянын биякта. Саламат да бүткөн, Күрөңкеев. Бул Ислам иним болсо өзү комузчу, Абдыраев Мукаш атындагы, Абдыраев да окуйт интернатта, ошол жакта комуз жагында окуйт, бирок гитараны музыкалык мектептен окуп бүткөн. Анан үчөөбүз тең билебиз деп идея келип, анан даярданып көрөлү, давайте деп, үчөөбүз бат эле андай алып кеттик да, даярданып катышып көрөлү деп. Бирок кудайга шүгүр, бүгүн биринчи орун алып, жакшы ийгиликтерге. Бизде ата энебиз экөө тең музыкант. Атабыз өзү гитарист, азыр Нарында, Жумгула району, Чайка айылында гитара классынан сабак берет, мугалим. Апам дагы мугалим. Гитарада бизде, үй бүлөбүздө баары ойнойт. Тилекке каршы, дагы толук эмес биздин бир туугандарыбыз, бирок баарыбыз тең ойнойбуз. Кичинекей кезден баштап музыкага аябай жакын өскөн.